Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Азыркы Дордойду көрсөтүп коеюн. Азыркы учур бүгүн 20-май. Азыр пока что бул жагы полностью жабык, баардык жерлери жабык. Келип кээ бирлери соода кылып кетип атат экен деген сөздөрдү угуп калсаңыздар, бул чын экен. Эртең менен саат 6да же 7деби, кыскасы, саат 11ге чейин келип, бул жакта өтө зарыл иштериңер болсо, келип бүтүрүп кетсеңер болот экен. Буюрса, мен дагы эртеңден баштап, эгерде заказдар болсо, сиздерден заказдар келсе, 11ге чейин кирип чыгып, сиздердин заказыңарды алып же болбосо өзүңөр келип, кийип көрүп, тандап алып кетсеңер, ошондой мүмкүнчүлүк бар экен. Андыктан дагы 5 күнгө чейин өтө зарыл товарлар керек десеңиздер, негизи 25инде ачылат экен. 25-май 2020-жылда Дордой иштеп баштайт экен. Ошого чейин эртең мененки саат 11ге чейин жумуштарыңарды бүтүрүп кетсеңер болот. Ошону айтып коеюн деген. 5тен баштап до конца чыгабыз деп. 25инен баштап буюрса чыгабыз. Муса казактар кире баштаптыр. Бүгүн азыр заказ менен келип, бир эжеге мужской дубленка алып бердим. Саат 11ге чейин бул жакта разрешение берди. Азыр жарым саат убакыт калды, 11де жабылабыз. Андыктан ушул маалыматты жеткизип коеюн, туугандар. Эгерде зарыл жумушуңар болсо, саат 11ге чейин келип алып кетсеңер болот. Окей, жилеттер, курткалар, анан могу буюрса жакында айттыкка деп алгандар да көп болуп атат, атайын айтка деп. Ошолор келгендерге алып берип атам бул жерде. Андыктан ала турган болсоңор, звонок кылып, биз менен байланышып, келип алдырсаңар болот экен. Анда эмесе көрүшкөнчө, туугандар. Буюрса, аз калды иштеп башташыбызга. Дагы бир ирет кайталап коеюн. Каналга жазылабыз. Буюрса, жакшы жаңы модельдерди, сиздердин сурооңуздарды тартып чыгарганга аракет кыламын. Көрүшкөнчө, туугандар, тынч болуңуздар, рахмат.